Кылымдарды карыткан, эркиндикти ыйык туткан байыркы көчмөн элибиздин улуу тарыхында кырылбаган кыргыздын тагдыры кыл учунда болгондугу айкын. Кыл чайнашкан кыйын заманда кыргын, согуш, жоо чабыштарга толгон доордун сынактарына туруштук берген кыргыз эл. Халык башындагы ханыбыз калыс, адилет хан болсун. Халкынан алымдуу, бейбечара, жетим жесирге кайрымдуу. Сырттан келген жоого чагылгандай тийген өткүр, элине камкор. Ынтымак, ырашкерликтин алып келген ак жолтой хан болсун. Бүгүнкү улуу күнүбүз кут болсун. Amin. Арыбаңыздар, урматтуу мекендештер, кымбаттуу теңир толук туугандар, кадырман калайык калкым. Кыргыз эли эң байыркы элдерден болгондугун тарыхчылар барган сайын улам бир жаңы маалыматтар менен тастыктап берип жатышат. Ошол эң байыркы эл эчендеген аламат согуштардан аман калып, бүгүнкү күндө анын эгемен мамлекетин дүйнө жүзү таанып олтурат. Кылымдарды карытып келе жаткан кыргыз эли өзүнүн мамлекети, даанышман жакшылары, жашоо эрежеси, мыйзамга тете нарк насили болгондугунан улам сакталып келгендиги айкын. Бүгүн биз тарыхта белгилүү Барсбек, Алпсол бабаларыбыздан кийинки Тагай бий баштаган аталарыбыздын жолун улаган атактуу Ормон хандын 230 жылдыгын белгилеп, улуу кыргыз тарыхынын дагы бир маанилүү барагына кайрылып олтурабыз. Заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов агабыздын атыңды унутпа, тегиңди унутпа, тарыхыңды бил деген насааты ар бирибиздин жүрөгүбүзгө жетип, элибиздин демине дем кошуп, намысын ойгото турган улуу сөз. Мына ошондуктан уучубуз уланып, эгемен эл болуп калганыбызга кимдер себепкер болгонун, тагыраак айтканда, эгемендик үчүн күрөшкөн аталарыбыздын эмгектерин тактап, иретке салып, жалпы журтубузга таанытышыбыз зарыл. Антмейинче толук кандуу улуттук идеологиябыз жаралбайт, бул абдан маанилүү. Бүгүн биз кыргыз элинин биримдик үчүн күрөшкөн, өз доорунун атагы таш жарган инсаны Ормонхан Ниязбек уулунун 230 жылдыгын белгилөөгө чогулуп олтурабыз. 19-кылымдын башында кыргыз элинин биз кыргызбыз деген этностук аң сезими андан ары өнүгүп, жаңы баскычка көтөрүлүп, ушундан улам журт жакшылары уруулук, бытырандылык, көз каранды эместиктин жоюлушуна алып келерин жакшы түшүнө баштаган. Бул мезгилде кыргыз эли татаал геосаясий кырдаалга кептелген маал эле. Кыргыз урууларынын биригүүгө умтулушуна коңшу мамлекеттердин кыргыз жерине байлыгына көз артып, бул чөлкөмдү өзүнө каратып алуу аракетинин күчөшү түрткү болгон. Ушундай татаал кырдаалда Ормон Ниязбек уулу бытырандык кыргыз урууларын бир хандыкка бириктирүү демилгесин көтөрүп, бул маселе боюнча уруу башчылары менен кеңеш курган. Ормон Ниязбек уулунун чачкын болуп жүрө берсек, эл жерибизди жоготуп алабыз. Ата бабаларыбыздын жолун улап өзүбүзгө хан шайлап алалы, ханды эл шайласын деп курултай чакырганынын өзү эле анын келечекти көрө билген көсөм саясатчы болгонун айгинелеп турат. Бул курултайда адегенде ошол мезгилде түзүлгөн саясий кырдаал талоого алынып, түзүлө турган кыргыз хандыгынын тышкы жана ички саясаты аныкталып, хандык туруму такталган. Ушундан кийин уруу башчылары хандык бийликке Ормон Ниязбек уулу татыктуу деп эсептешип, аны ак кийизге салып хан көтөрүшкөн.
Ошентип кыргыз эли көп кылымдар илгери жоголгон өз алдынча Нукура кыргыз хандыгын кайра жараткан. Ошондуктан Ормон-хан атабыздын кыргыз элинин эгемендиги үчүн жасаган эрдиги менен өтөгөн эмгеги татыктуу бааланышы керек. Ормон-хан бийлик жүргүзгөн жылдары хандыкты ички тартипти, ынтымактыкты чыңдоо, эл аралык мамилелерди жөнгө салуу, чек араларды тактоо, бийликти бекемдөө, элдин турмушун, маданиятын жакшыртуу багытында бир катар маанилүү аракеттер жасалгандыгын тарыхый маалыматтар тастыктайт. 19 кылымдагы бул кыргыз хандыгынын саясий түзүмү кызыгууну туудурат. Хандыктын өзүнүн администрация башчысы, аскер башчысы сыяктуу административдик бийликтин белгилери иштеген. Хандыктын башында хан турган. Анын алдында чоң жана кичи деп аталган кеңештер иш алып барган. Өз заманынын акылманы, көрөгөчү Олуя Галыгул хандын башкы кеңешчиси болгон. Тышкы иштерди, ички иштерди, сот жана аскер ишин жетектей турган адамдар аныкталып, алардын милдеттери такталган. Хандыктын мыйзамдары эзелтеден келе жаткан элдик нарк насилдин, үрп адаттын негизинде такталып, ал ормон окуу деп аталган. Мыйзам бузгандар катуу жазаланган. Мисалы, эр өлтүргөнгө 300 жылкы, эр иш бузганга 40 жылкы, урууга 9 айып салынган, ууруга 9 айып салынган, уурулугун кайталаса, анда ал адамды дарга касышкан. Эл бузарлар менен чыккынчылар өтө катуу жазаланган. Анын катаал саясаты эл ичинде ормон опуза деп аталган. Ормон опуза деген согуштук ыкмалары жоокерчилик заманда кандай натыйжаларды бергени уламыш болуп, узун сабак кеп болуп айтылып келет. Ормон-хан элдин, калктын турмушун жакшыртуу максатында элди мал чарбачылыгы менен катар дыйканчылыкты да өнүктүрүүгө үндөгөн. Коомго маданияттын жетишкендиктерин жайылтууга аракеттер болгон. Хандын ордосуна манасчылар, дастанчылар, ырчылар менен комузчулар да топтолгон. Ормон-хан Намангандан молда алдырып балдарды окуткан. Кыргыз тарыхын үгүттөө жана хандыктын идеологиясын бекемдөө максатында Жоопнаме деген эмгекти жаздырган. Ормон-хан кезинде кыргыз жерине басып кирген душмандын мизин кайтарып, чүй жергесин душмандардан коргоп калган. Сырткы душмандарга айбат көрсөтүп, ысымы Россия, Кытай империяларына угулган. Ормон-хандын мына ушундай иш аракеттеринен анын геосаясий жагдайды терең аңдап түшүнгөн стратег экенин, геосаясий кырдаалды кыргыз элинин түпкү кызыкчылыктарына жана пайдасына оодарууга умтулган көсөм экенин таасын көрө алабыз. Урматтуу мекендештер, тарыхты жамы журт жаратат, бирок ынтымак менен биримдик ширелип, айкалышып турбаса, тагдыр эл күткөндөй эмес, башкача болуп калышы мүмкүн экендигин 19 кылымдагы кыргыз хандыгынын тагдыры айгинелеп турат. Биз өткөндөн сабак алып, келечекке туура жол тандашыбыз абзел. Биз калкыбызды, өзгөчө жаштарды элибиздин көз каранды эместиги үчүн күрөшкөн, ошол улуу мүдөөгө өмүрүн арнаган Ормон-хан өңдүү улуу инсандардын эмгегин акыйкат баалап, эгемендүүлүккө жетүү жолундагы алардын салымы зор экендигин эстен чыгарбашыбыз зарыл. Ошондуктан Ормон-хандын касиеттүү кыргыз жерин, ак мөңгүлүү ала тоону коргоодогу өлчөөсүз эмгегин эске алып, кыргыз ала тоолорундагы учу көк тиреген, алыстан көзгө урунуп, шаңкайып таанылып турган чокулардын бирин Ормон-хан чокусу деп атоону сунуш кыламын. Ал чоку бизге ата-бабаларыбыздын кыргыз элинин алдындагы эрдиги менен эмгегин эске салып турсун. Ал чоку бизге ата-бабалардын салтанат менен трагедияга жык толгон басып өткөн жолун эске салып, сыймыкка бөлөп шыктандырып турсун. Урматтуу агайын туугандар, күчтүү регион, күчтүү мамлекет деп келебиз. Учурдан пайдаланып, өлкөдө жүргүзүлүп жаткан административдик аймактык реформа тууралуу эки ооз сөз кеп кыла кетейин. Эгемендик алгандан бери Кыргызстанда административдик аймактык реформаны ишке ашырууга аракеттер жүргүзүлүп,
укуктук ченемдик актылар кабыл алынып, республикалык деңгээлде бир катар жумушчу топтор иштеп келгенин билесиздер. Ошентсе да белгилүү себептер менен бул административдик аймактык реформа өз максатына жетпей келген эле. Ал эми биздин ыкчам аракетибиздин негизинде өлкөбүздө этап менен аймактык административдик реформалар жүргүзүлүүдө. Өзүңүздөр билгендей, алгач Түп районунда административдик аймактык реформа жасадык. Андан соң Нарын дубанында жүргүзүлгөн реформанын натыйжасында ирилештирүүдөн кийин 63 айыл өкмөтү ирилешип, 27 айыл өкмөт болуп түзүлдү. Бул мамлекеттик бюджетти сарамжалдуу пайдалануу, мамлекеттик башкаруунун натыйжалуулугун, ыкчамдыгын арттыруу максатында кабыл алынган чечим болду. Реформанын натыйжасында Нарын обласу боюнча 113 миллион сом акча каражат үнөмдөлдү. Мындан сырткары, министрлер кабинети тарабынан социалдык экономикалык абалды жогорулатууга түрткү катары жалпы 270 миллион сом акча каражаты бөлүнүүдө. Ошондой эле жайыт, таза суу, сугат суу жана таштанды маселелерин реформалоо менен кошумча 110 миллион сом түшүүдө. Бул акча каражаттары жергиликтүү тургундардын жашоосун жакшыртууга, айылдык аймактарды өнүктүрүүгө жумшалат. Мына ошол 27 айыл өкмөтүнө 27 кызматтык жаңы автоунааларды бүгүн тапшырабыз деп турабыз. Анда эмесе, урматтуу теңир толук туугандар, сиздерди бүгүнкү салтанаттуу окуя Ормон хандын 230 жылдык мааракеси менен дагы бир жолу куттуктаймын. Тарыхын, ата-бабаларын сыйлаган элибиз мындан ары да күжүрмөн эмгек менен албан ийгиликтерди жарата берсин. Ормон хандын 230 жылдык мааракеси кут болуп, эли жерибиздин бүтүндүгүн ойлогон, эгемендигибиз үчүн тикесинен тик турган ата уулдарыбыз арбый берсин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ормон хандын 230 жылдык мааракесинин урматына өткөрүлгөн эл аралык ат жабыштын жеңүүчүлөрүнө байгелерин тапшыруу аземи башталат. Аламандын жеңүүчүлөрүн сахнага чакырдык. 3-чү орун аттын ээси Аманов Абдыкайым жана чабандеси Тариел Шүкүрбеков. Аттын каймана аты Каратал. Байгеси 300 000 сом. 2-чи орун аттын ээси Токтосартов Шабидин жана аттын чабандеси Эгенбаев Манас. Аттын каймана аты Карагер. Байгеси 500 000 сом. Биринчи орун аттын ээси Керимбеков Нурбек жана чабандеси Дөөлөт Топаланбаев. Аттын каймана аты Кара кыз. Байгеси Бишкек шаарынан 1 бөлмөлүү батир. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичтин колунан Нарын облусундагы айыл аймактарынын башчыларына берилген 27 автоунаанын ачкычтарын президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эргешев Алтынбек Калдаровичке тапшыруу аземи башталат.